Мынаны кара, жолду кысып калды. Бош карасы беле? Жок, хотя бир место там мына экөө, үчөөнү киргизип көргүлө. Арты чыгып калды мына жака, көрдүңбү? Батпай калган эле. Жок, анда аксага чекирай калбайсызбы? Асфальт үстүндө токтодуңуз. Кандай акыбал? Болбосо мына жерден баштап ылдый каратып, базардын эки тарабы лотогуна салып берели үчтү. Чогултуп, тазалап туруп, лотоктун ичин таптаза кылып коюп, бүтөп кетесиң. А базарды айтабыз, базардагы бир 5-10 кишини чыгарып берет. Мына Кылыч, фитти көрдүңбү? Явно чыгып алып туруп, асфальт үстүндө турат. Өзү жок. Карасаңар, телефондон таппайсың. Болду, калды, пробка башталды. Ошого мен кишилерин көбөйт дедим да, бергечи бир эки адам кошо койсоң, бирөө постоянно жолдо жүрүш керек. Ары бери чыркап. Азыр мындай кыласыңдар. Эми кыйынбы? Эки стойканы таап, лентаны кайда кирет? Эмнеде отурат состояние, азыр тазалап отуруп, эмнеде отурат? Жетишпейсиң. Сен арагын тазалап келгенче мынау коюп кетип калды. Көрдүңбү? Лентаны тартып койсоң, ошо лентаны сүзүп кире албайт булар. О жагынан айланып кирет. Мен айтпадым, тигил жагынан проходной кире бериш койгула. Каждый 100 метр, 50 метрден чыга бериш коюп койгула. Экиден мынандайынан батпаса, узунунан батсын. Зато порядок болот го.